Менин сизге бир айтаар сөзүм бар эле. Бишкек шаарындагы Ак үйдүн алдындагы тегеренген тосмонун баарын жок кылдыңыз. Бирок сизге айтаар, эскертер бир сөзүм бар. Ак үйдүн ичинде дагы Акаев убагынан бери иштеп келе жаткан чириген кадрлар бар. Булар ички тосмо, бул сырткы тосмодон өтө катуу, жаман тосмо. Эч кимдин жазган каты жетпейт, Ак үй менен президенттин байланышы эч качан болбойт. Урматтуу Садыр, ички тосмону талкалаңыз. Ички тосмо сизди эл менен байланыштырбайт, көзүңүздү боёйт. Эртең эле айтат: «Садыр, баардык жер жакшы, баардык жер өнүгүп атат», — дейт. Бияктан эл жазган катты, тосмолордун баардыгын жеткирбейт. Рахмат, рахмат. Сиздер эле эл колдоп берип туруңуздар, а тазалаганды бизге койгула. А тазалаганды бизге койгула.